Башталып жатса дағы айтыс думан, сәтімді пайдаланып айтыс болған. Ажал деген қайып қой расында да, білмейтін, білмейсің келетінің қай тұсталдан. Қырғыздарға қайғырып көңіл айтам, кешегі 14 ұлға қайтыс болған. Ай, ей, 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 ей. Көңіл айтам әкесі мен анасына, қайғырып жылап жатқан баласына. Тағы да 14 ұлды берсін Құдай, ұқсайтын әрқайсысы Манасыма. Ай, ей, ей, ей. Баракалла. Эй, Валя. Алла деп ел аралық айқай ағау, топқа кірдім, айтыш деген лаулаған отқа кірдім. Эй, Валя. Ағайын шапалақпен қолдап отыр, сарайында шабайын Тоқтағұлдың айқай. Эй, Валя, баракалла. Ай, ай. Егемен болсан Алла елегендік, жаусыңшы басыңа бақ төбеден құт. Тәңір өзі ау бастан қырғыз елін текті қылып жаратқан тебеген қып. Ассалаумағалейкум бір туғандар, кеткен жоқ сенен рух, сенен ерлік. Алдыңа азаттық боп қайта келді, ерлерін жасап кеткен ерен ерлік. 91-дің тұсында қырғыз қазақ тарихқа егемен боп шегелендік. Азаттықтың 31 жылдығында төгіліп жырламасақ неге келдік? Эй, Валя. Күллі әлемді аузына қаратарсың, көсемдерін көрсетсе көрегендік. Жаппарып басқаратын жамағатты, Жаппар ием жіберсін кемелел қып. Дүние тұрғанынша жаса қырғыз, бастағы баянды боп егемендік айқаяғы. Эй, Валя. Баракалла, баракалла. Ай, ай. Көсіліп шапсын бүгін құлақ асқан, Манас жыры мәңгілік мұрадастан. Меймандос қырғыз елі аманбысың, пейілінен айналдым құшақ ашқан. Күлтегін тоны көктің тастарынан, көне қырғыз тарихын танығанбыз. Күлтегін жазып кеткен сына тастан. Егемендік тойларың құтты болсын, екі елге қуаныш жоқ, бұдан асқан айқай-ақы. Эй, Валя. Баракалла. Ай, ай. Қырғыздың қазығына ат байладым, көріп тұрмын игі жақсы көп қаймағын. Баянға жақсы шапалақ соғасыңдар, қазақтар шыққан кезде айғайлағын. Құдай маған қарсылас қылып қойды, Замирбек әкеміздің көк тайлағын. Ассалаумағалейкум Баян батыр, қазақтың киіп шыққан көк байрағын айқаяғы. Эй, Валя, баракалла. Ай, ай. Атқанға шүкір деймін құбатаным, Бішкекке шөктірдім ғой жыр атанын. Жаттаған жырларды мен жақтырмаймын, суырып салғанды ұнатамын. Эй, Валя. Келекеміз батырша шайқасайық, мен саған жебедей қып жыр атамын. Егер де дұшпан болып келе қалсаң, бет жүзіңе қарамайым құлатамын. Ал эгер дос болуп келсең, Баян жаным, кушакка басып сени жубатамын. Экөөбүзгө болмайды жауласууга. Ынтымакка үйрөткөн Улуу Отаным қос бұтағы секілді бәйтеректің, өйткені ұрпағымыз бір атаның айқаяғы. Эй, бале, баракелде. Ай, ай. Анда Баян. Мага күмүштөйбү, алтындайбы, бауырым бул сахнада жалтылдайбы? Ыйлак акын кыргызда эле бар го десем, ыйлак акын казакта да бар турбай. Эй, бале. Ыйлак акын казактай бар турбай. Айтайын агайынга мен билгеним, ак чиркин ысык көлдөй мелмилдет. Айтыш сүйгөн кыргыздай эл таппадым, аралап келсем дагы элдин көбүн. Талас, Ош, Жалал Абад, Сары Өзөн, Чүй, тарбиялап өстүргөнсүң эрдин көбүн. Нарын, Баткен, Ысык Көл кагылайын, нарк билген, намыс сүйгөн элмин дейт. Сегиз акын чакырып казагымдан, сезсеңер бир туугандык белгим менин. Суктанарлык той жасап замыкеме, суутпай айтыш сүйгөн элдин демин. Көзү барда сыйлабасак залкарларды, көркөмө кызык эмне кең дүйнөдө. Антпесе көп акындан айрылганбыз, азабын тартып өткөн көрдүйнөдүн. Салам бердим башымды төмөн ийип, сагынган журт барсыңбы, Элмирбек? Эй, бале, баракелде. Сагынган журт барсыңбы, Элмирбек? Камырбек деп казак айтат, кыргыз айтат, 16 акын ичинде бир кыз айтат. Акындардын мактаганың эч нерсе эмес, асмандагы атың жазып жылдыз айтат. Алмазбеков Какендин сизге берген айткан терме санаттарың күндүз артат. Атаңыз, энеңизге миң рахмат, алар да кубангансып түн кызартат. Өңүн көрүп кол кармашып бирге жүрдүң, өз өлсө да сөз өлбөгөн Чыңгыз айтат. Мекен үчүн кылып кеткен кызматыңды мен айтпасам, 100 жылдан соң турмуш айтат. Шакирти да сонун акын болчу дешип, сизге кошуп мени дагы уул кыз айтат. Эй, бале, баракелде. Баракелде. Мени дагы уул кыз айтат. Катарлашым, казагым, бери кара, чайды койчу, сагындым, мени кара. Калтырап башында сен ыр баштадың, Кабанбай баатырлардын деми гана. Көк байрак деп кийимимдин айттың өзүң, Абай, Мухтар, Шакаримдин кеби гана. Кийимге эмес, билимге дүйнө муктаж, Сүйүнбай, Жамбылдардын эби гана. 2000дей улут жашайт жер үстүндө, эх, казагым, жакшы көрөм сени гана. Эй, бале, баракелде. Казагым, жакшы көрөм сени гана. Бастадым Казакстандан мен көч бүгүн. Әкелдім сойқан жырдың сел көшкінің. Ай бале. Қырғыз бенен қазақ жұмылықтай біріккенде, біздерге жоламайды ешкімдерін. Ынтымағы жарасқан тату елміз. Сыйластықпен өтсе екен бұл 5 күнім. Қазақпенен бөлісіп келе жатсын ел аралық айтыстың 15 жылын. Қырғыздай ақын батыр халық барда, айтыс пен Манастай өлмес жырым, айхай, ай, ай. Ақындар сахнаға көріп берген, көмбені қалың шаңға көміп келген. Кешегі Қатаған мен Сүйінбайлар таңдайдан тәуір өлең төкіп келген. Талдарының жемісін жеп келеміз. Тоқтағұл мен Жамбылдар егіп келген. Дос халықпыз Мұхтар мен Шыңғыстардың ынтымағын, достығын көріп келген. Сіздердей бауырмал ел таба алмаспын. Біздерге орын берген сеніп төрден. Байкелердей, байкелердей жомарт ел жоқ әлемде. Бәйгелерін қазаққа бөліп берген, айхай. Ей бале. Ай, ай. Қорқақтар шығады екен ер кеткенде. Шөптің басы тынышталады жел кеткенде. Қырғыздың барлық жерін мақтап атсын. Қарсыласқа қарамай желдеткенде. Ағайын да шапалақпен қарсы алды ғой. Қарсылас боп сахнаға сен жеткенде. Сен мақтай бермей қырғызды айтысқайсың. Қырғызды мақтайсың ғой мен кеткенде, айхай, ай, Баракелде, баракелде. Ай. Ақын ем қырғыздарға оқтатпайтын, ынтымақ сыйластықты тоқтатпайтын. Ел мейірбектер айтысқа келген кезде қазылардың бастары көп қатпайтын. Баянның шыққанына рахмет, ел Мейірбекті сахнада жоқтатпайтын, айхай, ай, ай. Қалайша сахнада сілкінбеймін, ағайын, шабыт берші жұлқын деймін. Ел Мейірбекті мына халық ұмытпайды, айтысы оның мықты дүркін деймін. Ел Мейірбекті мына халық ұмытпайды, бірақ сен ұмытып кету мүмкін деймін, айхай, ай, ай. Хоп! Қатарлашым айтпайым, айтышсын деп мен менен. Мен айтып коюп бул жерде, айтышып кеттиң эл менен. Айтышып атсаң эл менен, мен айтышайын ким менен? Эл алдында келгенде жаркылдайсың айтпай, Караганды жеринден шалкылдайсың айтпай. Бирок карасам казак акындарымды кулу келер каптада мага дурус жакты окшойт бүгүн маган айтканы. Тайван менен Кытайдын татаалдап барат таскагы, дүбүр түнөн экөөнүн дүнүйө чочуй баштады. Орус менен украин ок атуудан качпады, аскерлер өлүп бейкүнө ата эне көзүн жаштады. Булбулуң учуп бактагы, булбулсуз калды шактары. Жамы казак кыргызга жат болсун андай жактары. Элсиз калбай баштары, эрсиз калбай аттары. Куда болуп жашайлык, эй, айтпай кулан өк атып актаңы. Чаңдаса кыргыз катмары, чачырайт сага баткагы. Бүтүн казак кыйналат, бүркөлсө кыргыз асманы. Казагым дагы кыйналса, кыргызым өңдөн асканы. Жакшылык болсун эки элде, жаңырып санат дастаны. Ыр күлкү менен жайылсын ынтымактын тасмалык, тасмалык. Бұл баян құлағыма ызыңдар ма? Өлені байқап тұрсам ұзындау ма? Менің үйде төрт бірдей ұл балам бар. Шүкір дейм, артта қалған ізім бар да. Мынау менімен құда болайын деп қояды. Маған берер Баянжан қызың бар ма? Ай, ай, ай. Айтыстың жібермейін сәтін қолдан. Жырлайтын қырғыз елін хақым болған. Айтайын қырғыздардың мен ерлігін. Айтыстың жібермейін сәтін қолдан. Күлтегін тоны көктің тастарында қырғыз деген тарихи мәтін болған. Демократия сүйетін еркін елдің айтқаны әр уақытта мақұл болған. Тек Құдайдан қорқатын текті халық, әлімсақтан Аллаға жақын болған. Манастың жырында бір құдірет бар, деп жүрсем бұлар қалай батыл болған. Манасты ардағандар ақын болған, Манасты тыңдағандар батыр болған. Ай, ай, ай. Көп патша қырғыздарды көрге шықты. Жап барып кеп халқымыз өрге шықты. Манастың театрын ашып беріп, тербетті дастанменен жыр бесікті. Ел аралық айтыс қылып мінекей бір қырғыз қазақ сахнада белдесіпті. Жап барып адал патша болғаннан соң, Жаппар ием беруде мол несіпті. Садыр патша білесіңдер арқасында Манас батыр қайтадан төрге шықты. Ай, ай, ай. Құм төрде Канадалар алтын алған, алтын алған, бәрінде артып алған. 30 жыл инвесторлар жер байлығын сүліктей сорып бәрін сарқып алған. Соны елге қайтарып беретұғын бір Манас болыпты ғой халық қарман. Садыр батыр емес пе сол құмтөрді арыстанның аузынан тартып алған. Ай, ай, ай. Ақынға орын берсең шын төрінен, аузымды ашсан аузымнан күн көрінген. Ағайын шапалақпен дем берсейші, қандайдан тәтті өлең жыр төгілген. Қырғыздың елі де бай, жері де бай, әсемдік сұлулыққа көмкерілген. 30 жер, 30 жыл кәпірлер таптап бітті. Қырмызы даламызды гүл терілген. Жаппарыққа рахмет айту керек, канаттарды қуып шыққан құм төрінен. Садыр патша, Садырдай батыр патша тұрған кезде қырғызды басынбайды кім көрінген. Ай, ай, ай. Қонаққа қырғыз әркез төрін берсін. Біздерді шабыттандырар көңілдерсің. Садыр батша бастады қалың елді, баяндайын, батырлар соны нерсін. Ынтымағын жарасса қырғыз елі, аспанда жұлдыз айдай болып күлімдерсің. Бүгінгі сен сияқты ақындарға Садырдың батырлық жолын берсін. Айқай, ай, ай. Катар чыккан жолдонбуз, касиеттүү тойдонбуз. Эми куда болом дейт, айтпайбыз эч, ак куда болгонбуз. Жыгылганды теппейбиз, сыгылганды сөкпөйбүз, чалынганды чаппайбыз, жаңылганды какпайбыз. Сур булут барса коңшуга, биз да суулайбыз, көздү жаштайбыз. Абдырахманов Жусуптай азырдан эшик жаппайбыз, эшик жапкан жагынан силерден бирок ашпайбыз. Жапаровду кадырлап, жаңы жолду баштайбыз, төгүнүн кептин какшайбыз, төңкөрүштү таштайбыз. Илим менен билимге ийнебизди саптайбыз. Айкөл Манас калтырган, эй, ар намысты сактайбыз. Эй, Валя. Катарлашым айтпайым, жан дүйнөңүз таптаза, беш мал намаз окуган, элиңден алдың ак бата. Сенден башкаң акынга чыкса айтышып турмакмын бүгүн дагы башкача. Ошондуктан айтарым: атаандаш көрбөй кыргызды, ардагым туура бийик көр. Ак калпагым эмеспи, ак кар, көк муз бийик төр, сага да куп жарашат, кааласаң, айтпай кийип көр. Сенин да бетиң жапжалпак, менин да бетим жапжалпак, бирдей биздин жигиттер. Тоолор кулап калганча томсорбойт биздин үмүттөр. Түбүндө кыргыз ким болгон, түрктөргө кулак түрүп көр. Кыргыз бабам деп жүрөт, кызганбай эле түрктөр. Анан мен биринчиң атаман, сен экинчиң атаман деп окуучу кезде уруштук. Дал ошонун сыңары: казактын жолуң улуубу, кыргыздын жолуң улуубу, талаш жатат улуттук. Талаша берип дайынсыз тарыхыбызды куруттук. Кайра айланып келсинчи карээктеги тунуктук. Талаша берип дайынсыз талкаланбасын ыйыктык. Эч ким улуң эмес, тирегемде жатат улуктук. Эй, Валя, Валя. Сүйүнбай атам айткандай: мейли менин иним бол, мейли менин агам бол, барбаңдаган казагым, бар тилегим аман бол, аман бол. Эй, Валя, чоң рахмат, чоң рахмат. Убакыт айтпай. Убакыт өтүп баратат, чоң рахмат. Кыска кайрым. Келип калган өлеңди шақтау қиын, шабытты білесің ғой, сақтау қиын. Тоқтағұлдың сарайында отырғанда ақындарға, білесің, тоқтау қиын. Халыққа тура жолды нұсқаймыз ғой, әрине, уәдені ұстаймыз ғой. Айтыс жасап жатырмыз біз екеуміз, доспыз, әрине, ұрыспаймыз ғой. Басына қалпақ киіп ал дейді ғой, оны да талаппенен ұстаймыз ғой. Мен бірақ тақия қалпақ кимесем де, екеуміз бір бірімізге ұқсаймыз ғой, ай. Баракелде, чоң рахмат. Қырғыз елі, арнайыншы ән саған. Осы күнді ата бабаң аңсаған. Егемендік тойын көзбен көре алмай, бұл өмірден өтіп кетті қаншада. Бостандық деп өтті талай майданшын. Біраз адам шүкір етіп ойлансын. Басқа тойды тойламасаң, өзің біл, егемендік тойы бірақ тойлансын. Басқа тойды тойламасаң, өзің біл. Егемендік жылда тойлансын. Егемендік жылда тойлансын. Қуанышта қанжығамыз майлансын. Жаппар патша басқаратын мемлекет әлемдегі ең мықты елге айналсын. Жаппар патша басқаратын мемлекет әлемдегі ең мықты елге айналсын. Сене деген керемет азат күн, егемендік күні білсең ғажап күн. Манас қырғыз мәңгі бақи жасасын, бұл тілегі Айтбай деген қазақтың. Егемендік мәңгі бақи жасасын, қабыл болсын тілегі қазақтың.